Ассалому алейкум, урматтуу Москвада мекендештер, амансыздарбы? Бүгүнкү күнгө 26-март, орозо. Орозоңуздар кабыл болсун деген. Мына тортту көрдүңүздөрбү, шириндикти? Бул эле эмес, мына сиздерге бир нерсени көрсөтөлү. Мына, туугандар, Москабарда 450 000 подписчик болду. Андыктан бизге колдоо көрсөткөнүңүздөргө чоң рахмат. Ушул белгилүү дата менен бизди бүгүн куттуктап, Айсалкын деген карындашыбыз метро Пролетарскаяга өзүнүн үйүнө чакырган экен. Келип, ушул шириндикти сиздерге белек кылайлы, заодно бир жолу көрсөтүп кетели. Менин окуучу кыздарым бар, кылган иштерин, жасаган иштерди, ошол жөнүндө кичине маалымат берип кетейин. Үйдө отургандарга пайда болот, кыз келиндерге кошумча жумуш болот деп бүгүн метро Пролетарскийдебиз, туугандар. Андыктан өзүнүн окуу курсу, ушул шириндиктерди жасоо боюнча азыр Айсалкынга сөз кезегин берсек. Айсалкын, саламатсыңарбы? Саламатсызбы. Ден соолук иштериң жакшыбы? Жакшы, рахмат. Өзүңүздөрдө? Кыздарды окутуп атасың? Ооба. Жакшыбы? Өзүң канчадан бери ушул иш менен алектенесиң? Мен 2 жылдан бери ушул иш менен алектенемин. Почти бир жыл школдо иштеп, буну кошумча иш катары алып бардым. Иштен кийин мага подработка болуп калды, заказ алып жасап жүрдүм. Былтыр март айынан баштап ученицаларды кабыл ала баштадым. Ученицаларды эки кыздан баштап сегиз кызга чейин окутуп үйрөтөмүн жана жасаган тортторун бөлүп, үйлөрүнө да алып кетишет. Продукциясы менден, баасы 5000 рубльден. 2 күн үйрөнүшөт, эртең менен саат 12ден кечки саат 6га чейин болот курс. 5000дин ичинде булар төрт түрдүү тортту үйрөнөт: творожный тортту, красный бархат тортун, медовик тортун жана сникерс тортун үйрөнүшөт. Ошондой эле десерттерден эскимо менен капкейкини үйрөнүшөт. Украшенияга керектүү нерселерди үйрөнөт: безе жасоону, леденцы жасоону, фигурку жасоону жана шоколадный шарики жасоону, фотопечать менен иштөөнү, ар кандай формадагы тортторду жасоону үйрөнүшөт и шоколадный потек чыгарганды дагы үйрөнүшөт. Кандай кылып шоколад менен жазса болот, ошолордун баарын үйрөнөт. Сертификат берилет бул кыздарга, онлайн мастер класска бесплатный доступ берилет. Өтө жакшы. Ошол кыздар, окуйм деген болсоңуздар, менин WhatsApp номериме кайрылсаңыздар, 24 саат бою жооп берип турамын и WhatsApp группадан дагы түшүнбөгөн суроолоруна жооп беремин. 100дөн ашык ученица кыздарым бар. Алардын бир 70 пайызы заказ менен иштейт. Москвада эле балдар менен үйдө отуруп иштешет. Балдар менен үйдө отурган айымдарга эң ыңгайлуу жумуш. Мен өзүм деле балдар менен эле үйдө отуруп ушул жумушту кылам. Өтө жакшы, чоң рахмат. Анда бүгүн азыр бул кыздар уже окуп бүтүп, сертификат алат экен да? Ооба, бул кыздар окуп бүттү. Бүгүн курстун экинчи күнү, кечээ биринчи күн болгон. Сертификат берилет. Курманбек кызы Алтынай, сертификатың кут болсун. Рахмат. Силер дагы заказга чыгып, башка кыздардай окуп үйрөнгүлө. Абытова Назгүл, сертификатыңыз майлуу сүттүү болсун. Заказга чыгып иштегиле, мен сыймыктанган кондитер кыздардан, ученицалардан болуп жүргүлө. Чоң рахмат. Тартынбай түшүнбөгөн жерлериңерди сурай бергиле, WhatsApp группадан мен жооп берип турам. Бир жылда бир анан ученицаларым арасында конкурс да уюштурам. Былтыр ноябрь айында уюштургам. Үч кызга кондитерге керектүү белектерди бергем. Эң чоң призди планетарный миксер бергем, дал өзүмкүндөй, кечээ иштеп көрдүңөр. Быйыл дагы буюрса өткөзөм, август, сентябрь айларында келип катышсаңар болот. Алтынай, канчадан бери окутуп атасың ушуну? Бүгүн экинчи күн. Экинчи күн окуп атасыңар, э? 2 күндөн бери окуп атабыз. Кандай жыйынтыктар, результат кандай? Жакшы, буюрса, жакшы. Результатыбыз жакшы, жакшы нерселерди үйрөндүк. 2 күн болсо дагы окуткан аябай жакты бизге, түшүндүргөнү, ар бир нерсенин өзүнүн жолун, жасалышын баарын так, туура үйрөттү. Жакшы. Буга чейин өзү тортту өзүң жасап жүргөнсүңбү же жөн эле кызыгып жүргөнсүңбү? Жок, кызыгып эле жүргөм. Анан Айсалкынды Инстаграмдан көрүп, бул жака келип окууну чечтим. Өтө жакшы. 2 күндө саат канчадан канчага чейин сабак болуп атты? Саат 12ден баштап 5-6га чейин окуп атабыз. Жакшы. Андыктан айрыкча кыз келиндер, урматтуу Москвадагы биздин мекендештер, туугандар, ушул курстарда өзүңүздөр окуп, өзүңүздөрдүн жакындарыңыздарга ушундай татуу татуу белектер менен сүйүнтүңүздөр. Сиздерди курста күтөбүз. Экрандагы номерлерге WhatsApp аркылуу 24 саат кайрылсаңыздар болот. Экрандагы номер ошо Асхабдын номери. Андыктан ушул жакшы өнөрдү дагы сиздер үйрөнүп алсаңыздар, үй бүлөдө келечекте пайдасы тиет деген үмүттөбүз. Андыктан, кыздар, ишиңерге ийгилик! Рахмат. Силер дагы дайыма ушундай ширин нерселер жасап, сүйүнтүп жүрө бергиле, аман Рахмат чоң. Инстаграм баракчама кирип, менин работаларымды көрсөңүздөр дагы болот. Инстаграмды дагы экранга белгилеп коебуз. Андыктан аман болуңуздар, туугандар! Туткан орозоңуздар дагы бир жолу кабыл болсун, Аллахым жакшылыктарын берсин, тынч болгула.